Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Бүгүн биз түз эфирде кезектеги Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлер ортосундагы телетаймашты баштайбыз. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Мы вновь начинаем политические дебаты кандидатов в президенты Кыргызской Республики. Сегодня третий день, и в нем участвуют Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Кубатбек Байболов. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Байболов Кубатбек Калбекович 1952 жылдын 2 январында Аламүдүн районундагы Чоң Арык айылында туулган. Билими жогорку Кыргыз мамлекеттик университетинин тарых жана юридикалык факультетин бүтүргөн. Убактылуу иштебейт. Ата мекен партиясынын мүчөсү. Экинчи талапкерибиз Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Кубанычбек Исабеков. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Здравствуйте, уважаемые наши избиратели. Исабеков Кубанычбек Сатиндеевич 1957 жылдын 20 февралында Жетөөгүз районуна караштуу Актерек айылында төрөлгөн. Билими жогорку Кыргыз мамлекеттик улуттук университети жана Львов шаарындагы саясий аскердик окуу жайын. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин алдындагы дипломатиялык академиясын бүтүргөн. Юридикалык илимдеринин кандидаты, Германия Кыргызстан биргелешкен ОСО нарын ишканасынын башчысы. кандидат в президенты Кыргызской Республики Анарбек Калматов. Саламатсыздарбы, урматтуу телевизор көрүүчүлөр, урматтуу студияда отурган биздин шайлоочулар. Калматов Анарбек Баратович 1963 жылдын 6 июлунда Аксы районуна караштуу Кош Төбө айылында төрөлгөн. Билими жогорку Кыргыз мамлекеттик университетин бүтүргөн. Юридикалык илимдеринин кандидаты, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты, Ар Намыс партиясынын мүчөсү. Урматтуу талапкерлер, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биз алдыдагы көрсөтүүнүн эрежелерин сиздерге эсиңиздерге бир сыйра салып коелу. Ар бир талапкерге шайлоо кодексине ылайык 20 минуттан убакыт бөлүнгөн. Мындан тышкары сиздерге видео суроолор, интернеттеги суроолор болот. Анан эң негизгиси, урматтуу талапкерлер, сиздер бири-бириңиздер менен мүмкүн болушунча ушу курс суроолорду, ачык суроолорду берсеңиздер жакшы болот эле. Акыркы 2 күн көргөзгөндөй, тилекке каршы биздеги талапкерлер, мейманда болгон талапкерлер бири-бирине суроо бербей, Динара экөөбүз көбүрөөк суроо бергенге туура келип жатат. Да, Кубат, я думаю, что действительно, если будут дебаты среди претендентов на высший пост в стране, то это будут настоящие дебаты. Иначе нам приходится заполнять те дыры, и паузы молчания, которые вы создаете. Пожалуйста, будьте активнее. И я еще раз хотела бы призвать интернет-аудиторию быть сегодня активными, задавать вопросы, присылать свои комментарии. Лучшие из вопросов будут озвучены и на них ответят кандидаты. Все остальные постараются ответить модераторы от каждого из кандидатов. А на мониторах я призываю вас, уважаемые кандидаты, обращать внимание на мониторы, потому что там будет идти отчет вашего времени, тайминг, и вы, если будете следить за ним, то сможете равномерно распределить свое время, чтобы вам хватило до конца дебатов. И еще одно замечание. Постарайтесь по 1 минуте оставить на конец дебатов для того, чтобы вы смогли с прямой речью обратиться к своим избирателям. Динара айтып өткөндөй, бир топ сайттарда, анын ичинде Дизел, Чекит, Элкат, Кейжи сайтында, КТРК, Кейжи сайтында, ошондой эле Акипрессте бир топ талкуулар болуп атат. Биз көрсөтүүнүн жүрүшүндө аларда берилген суроолорду сиздерге бермекчибиз. Эмесе азыр болсо биринчи бөлүккө киришебиз. Бул мамлекеттик иштерге арналмакчы. Ар бир талапкерге 40 секундадан убакыт берилет, андан кийин суроолор болот. Урматтуу Кубат Калбекович, азыр сизге 40 секундтун ичинде эмне себептен сиз президент болгуңуз келет деген суроого ошо 5 себебин айтып беришиңиз керек. Сиздин убактыңыз башталды. Эң биринчи себеби азыркы бийликке келгендер бийликти жөндөй албай жаткандыгы.
Экинчиси, биздин мамлекет системалык кризиске дуушар болуп, мындан кандай чыгуу керек экендигин жолдорун жана жоболорун эч ким түшүндүрө албай жаткандыгында. Үчүнчү себеп, менин билимим жана тажрыйбам жеткилең болгондуктан, мына ушул проблемаларды кандайча чечүүнүн жолун билгендиктен, ушул президенттик таймашка чыгып жаткан кезегим. Ну что ж, мы начинаем раунд «Неудобные вопросы». Сейчас будут вопросы о делах государственных и о ваших программах. Вот вы первый пункт вашей предвыборной программы гласит: модернизация государства, сокращение количества нахлебников, урезание числа министерств и депутатов. Можно в цифрах, сколько министерств сокращено будет, сколько депутатов останется и какие министерства вы хотите? Всем известно, что количество министерств у нас равняется 22, 4 вице-премьера, в сумме комитеты, агентства более 30. Я думаю, для нашего государства было бы достаточно 7 министерств, 2 вице-премьера и не более 5 всевозможных агентств и комитетов. В общей сложности я считаю, что структура министерства должна составлять не более 13. И этого вполне достаточно. А какие министерства вы хотите урезать? Ну, например, Министерство социального обеспечения можно соединить с Министерством здравоохранения. Министерство сельского хозяйства сделать департаментом и так далее. В общем-то, и это не столь важно. Важно сделать оптимальное количество этих министерств. А количество депутатов они назвали? Я думаю, половина было бы достаточно от сегодняшнего числа. Куат Мырза, сиздин программаңызда, что эгер президент боло турган болсом, 300 000 жаңы жумушчу ордун түзөм дептерсиз да. Аны эмненин эсебинен түзөт элеңиз? Биринчи кезекте мамлекет жумушчу орундарын түзүүгө протекциялык мамиле жасаш керек. Экинчи кезекте жаңы жумушчу орун ачкан компанияларга, ошол жекеменчик компаниялардын жана мамлекеттик компаниялардын ээлери налогтук жана башка жеңилдиктерди алыш керек. Айыл чарбасын модернизациялап, жаңы реформа кылып, ошол жерде дыйкандардын эмгеги кайтарымдуу болуп, жана кызыктар жагдай түзүлгөндө, биздин кетип калган жаш улан кыздар жана азыр жумушсуз жок жүргөндөр жумушка ээ болушмак. Айрым областарда, мерчемдүү жерлеринде эркин экономикалык аймактарды ачуу жолу менен жалпы жонунан мамлекеттик протекциялык экономикалык саясаттын негизинде жана мен көргөзгөн өлчөмдөгү жаңы жумушчу орундарын ачууга мүмкүнчүлүк болот. Куат Мырза, эгерде сиз мисалы бизнесмендерге жана башкаларга салык жагынан жеңилдик беребиз деп атасыз да, эркин экономикалык аймактарды түзөбүз деп атасыз. Бирок бул бюджетке түшкөн киреше булактарынын санын азайтат да. Бюджеттин дефицити кандай болот анда? Киреше булактары коррупцияны кескин түрдө кыскартуу менен, чиновниктердин санын кыскартуу жолу менен, административдик территориалдык 4 тепкичтүү баскычты 3 тепкичке түшүрүү жолу менен, жана үнөмдөө жолу менен, чиновниктердин санын кыскартуу жолу менен мына ушул көргөзүлгөн каражатты табууга мүмкүнчүлүк бар. Республикада жок эмес, акча бар. Жон гана бир чарбакечтик менен мамиле жасаш керек. Район менен областтардын саны кандай болот? Калтырыш керекпи жокпу ушуларды? Райондор ирилештириш керек. Областтар жоюлуш керек. Мына ошондо 3 тепкичтүү башкаруу системасын өтөбүз. Күнү бүгүнкү көрүүчүлөргө маалым, биз 4 тепкичтүү бийлик системасында келе жатабыз. Бул өтө жанагы ишкер адамдарга, эмгек кылган адамдардын мойнуна өтө оор жүк болуп келе жатат. Вот вы сейчас говорили о тех предложениях в
сельском хозяйстве и так далее, да, которые вы предлагаете. Вот снижение, кроме этого, вы предлагаете снижение цены на электричество на 20%, жилье каждой семье, выдача ипотеки под 9% годовых. Но вот, Кубат Калбекович, кому как не вам знать, что сфера экономики больше не относится к компетенции президента, и обещать сегодня вам это, вы не сможете просто это реализовать? Я вам скажу, как это сделать. Я знаю, что в соответствии с новой Конституцией компетенция президента относится к силовые органы. Я это прекрасно знаю. Но дальше управление государства таким путем продолжаться не может. Государство так управляться дальше не может. Я обращусь с посланием к народу и объясню о необходимости модернизации системы управления государством. Далее будет разработана государственная программа, в том числе экономическая программа, и будет обращение к народу, либо это будет референдум, либо это будет через парламент проведено, но такую модернизацию мы сделаем. И управление наше будет не двоякое, не будет содержать противоречия, как это сейчас происходит, между всенародно избранным президентом и между всенародно избранным парламентом. Так государство не управляется. В науке это называется проблема двойной легитимности. Ну, я просто хотела бы уточнить. Вы говорите через референдум. Референдум тоже проводится через парламент. Вам все равно придется проходить через парламент, а никто от своих полномочий добровольно не отказывается. Это я тоже прекрасно знаю. Мы с легкостью соберем 300 тысяч голосов, как это предусмотрено в Конституции, и народной инициативой объявим референдум. Вы знаете, вот Адахам Кинсанбаевич как раз мне тоже говорил о 300 тысячах подписях, но вам все равно потом придется принимать закон через парламент. Нет, вы ошибаетесь. Решение референдума прямое и напрямую. О референдуме, закон, для того, чтобы его назначить. Нет, вы ошибаетесь. Значит, через парламент, это парламент принимает решение об объявлении референдума. Когда собирается 300 тысяч подписей, это означает, закон принят и референдум объявляется. Это называется народная инициатива. Спасибо. Азыр болсо кезек суроолордон анда Кубанычбек мырза, сиздин сурооңуз Кубат Калбековичке. Я предлагаю, Кубат, пойти, может быть, по вчерашнему сценарию. По-моему, так было как бы интереснее в том смысле, чтобы люди смогли сравнить программы. И тогда давайте послушаем сначала вашу программу, а потом будут вопросы от оппонентов. Рахмат. Мага президенттик креслодан дагы элдин биримдиги, улутубуздун келечеги, мамлекетибиздин сактап калышы бул ыйык нерсе. Ошол эле маалда элим ишеним көргөзүп мени президентке шайлап койсо, акыл эсим жетишинче, илим билим болушунча тажрыйбамды колдонуп туруп элге дагы иштеп берейин деп баратам. Мага эң негизгиси биздин кыргызстандыктар, бала чакабыз, небере чөбөрөлөрүбүз өсүп келаткан эгемендүү Кыргызстанда башын бийик көтөрүп, улут катары жакшы жашап келгенин каалар элем. Ошол эле маалда азыркы убакта президенттикке барган киши жоопкерчиликти мойнуна алыш керек. Бул өтө чоң жоопкерчилик. Мен аны сезип билип турам дагы, ошондой жоопкерчиликти алганга даярмын. Спасибо. Ну и от нас вопросы. Я знаю, что вы вообще очень много инициировали всяких законопроектов, будучи депутатом. Вот один из них вы инициировали в 2009 году. Назывался он «Об ограничении трат на проведение обрядов и торжеств». Хорошая инициатива, но вот очень трудно себе представить, как бы она реализовывалась. То есть больше 3 не собираться или как? К большому сожалению, тогда многие депутаты и особенно правительство не поддержало данный законопроект. Хотя это очень нужно было. Для поднятия экономики, например, нужно все-таки по возможностям проводить различного рода мероприятий. К большому сожалению, даже в нынешнее правительство очень часто проводит, например, 145-летие Хуйручука, таком помпезном, знаете, 1000 юрт поставили. Сколько миллионов ушло? Лучше бы эти деньги направили бы на строительство новых школ, детских садиков, больниц и так далее. То есть ваш законопроект относился не к населению, да? И к населению тоже. Например, есть обряды похорон, да? Почему там такие помпезные мероприятия проводятся?
где деликатесы ставятся, конфеты, печенье, очень много угощений. Когда человек страдает, и так в семье горе, а тут еще в долги залезает. Вы же прекрасно знаете, сколько сейчас стоит лошадь жирная, например, да? А сколько придется, неожиданно семья оказалась в такой беде, а мы еще усугубляем этот момент. И есть источники, как это запретить. Например, если государственные мужья, то есть чиновники, послужили бы примером, было бы лучше. Есть этика госслужащих. Если президент бы внес бы туда эти новшества, да, в первую очередь запретили бы чиновникам. Я уверен, что половина этих денег за счет государства, или за счет подчиненных, или за счет того или иного ведомства проводятся эти помпезные мероприятия. И здесь даже коррупция просматривается. По этой причине я как раз инициировал. И этим самым мы хотели поставить препон, опять же, хищение государственного народного добра. Почему-то, посмотрите, пожалуйста, до сих пор вот очень много кафе, ресторанов, и все они заняты. И в то же время, каких только затрат на это не тратится. Вот. Особенно юбилеи больших чиновников, министров, депутатов. Я извиняюсь. Вас часто приглашают на эти юбилеи, вы ходите? Вынужденно иногда хожу. Ну вот, например, на похороны, это считаемый долг, надо сходить. А когда у вас юбилей, скажите, пожалуйста? Через год. А? Через год. Через год. Будете отмечать пышно? Вот перед Я всем народом хотел бы скажите, будет у вас сказать, то или не будет? Что нет, я пышно не буду отмечать. Хотя, знаете, есть люди, у которых есть возможность, те, которые проводят, да? А есть люди, у которых нет возможности, но соревнования идут. Как-то, знаете, вот, и даже тот сделал, этот хуже сделал и так далее. Кыскараак жооп берсеңиз, сиздин 3,5 мүнөтүңүз кетип калды азыр бирлештирүүгө. Ак Жол партиясынын мүчөсү катары сиз Курманбек Бакиевдин режимин чыңдоого чоң күчүрөдүңүз. Мына бул жерде Кубат Калбекович турат. 2007 жылдын декабрында өткөн шайлоонун аркасында парламентте Ата Мекен партиясы отуруш керек эле, бирок сиздер келдиңиздер, сиз орун басар болдуңуз төраганын. Кандай акыбалдасыз азыр? Мен мурун кандай болсом азыр да ошондой акыбалдамын. Элимдин алдында жүзүм жарык. Ак Жол партиясыз деле мен депутат болуп шайлангам Жети Өгүз районунан 74-округтан. Ак Жол партиясыз деле, Бакиевсиз деле Жогорку Кеңеш төрагасынын орун басары болгон. Ал силерге жакшы маалым. Ошол эле маалда сиздерден да суранат элем. Бүгүнкү бийликтен да суранат элем. Мисалы Ак Жолдон азыр СДПКнын же башка партиянын эмнеси жакшы? Ак Жолдун баары күнөөлүүбү? 118 000 калкы бар эле. Сиздер режимди чыңдоого эбегейсиз чоң салым коштуңуздар да. Эмне үчүн ошондо мындай маселе көтөргөн эмессиздер? Ошондо эбегейсиз мисалы менин кандай күнөөм бар экен. Эми азыр көтөрүлгөн. элди акка, карага бөлбөй, наоборот бириктирчү маал Мен келди. жеке өзүм жакшы билем, парламентте мисалы сиз төрага катары ошол учурда СДПК партиясынын мүчөлөрүнө сөз бербей, далай жол сыздатканыңыз эсибизде. Бир да жолундай болгон эмес. Бир да жолундай Ирина болгон эмес. Карамушкина менен кармашыңыз айтылуу ал элдин баарынын эсинде. Агамда мен жооп берип коеюн. Бул депутат Карамушкина, Ибрагим Жунусов экөө бардыгынан көп сүйлөгөн депутаттар болчу. Качан суранса дайыма убактысы бар болчу. Бирок ал Карамушкина менен деле мамилем жакшы бүгүнкү күндө делечи. Ошол эле маалда бул парламент деген бул жогорку кеңеш, жогорку бийлик. Ал жерге мыйзам чыгарууга келдик. Биз ал жерде циркке келген жокпуз да. Мен айтканым просто ал убакта мен төрага эмесмин, орун басар. Мен негизги маселени сурап атам да, мындай майдаланбайлы Кубанычбек мырза. Жеке алганда ошол режим кетирдиби кемчилик же такыр эле сиздер ушул баары ушундай эле болуш керек болчу, ушундай эле чечилиш керек болчу маселе деген ойдосуз? Кемчилик кетти, аны моюнга алыш керек. Мен да моралдык жактан күнөөм бар деп эсептейм. Ошол эле маалда ал кемчиликтерди азыркы оңдой турган деле бийликти көргөн жерим жок. Ошол эле маалда, ошол убакта дагы эл мынчалык көтөрүлгөн эмес. Ал кемчилик кетирип, күнөөлүү кишилерди да кармап алып туруп, саап алып туруп кое берип койгон кишилерди да жоопко тартса жакшы эле болор эле. Рахмат. Бардыгы ошол күнөөлүү эмес бул жерде. Очень хочется продолжить эту тему, но я ее оставлю на вторую часть дебатов и хотела бы все-таки вернуться к вашим делам законотворческим. В 2006 году вы подняли вопрос в парламенте о пенсионном обеспечении мигрантов.
тоже хорошая идея. Но как заставить их делать пенсионные отчисления? И вообще люди так разуверились, никто не верит, что завтра, даже если ты будешь платить в соцфонд, у тебя будет хорошая пенсия. Лучше жить сегодняшним рублем, который ты заработал и видишь живым. Нет? Вы очень хороший вопрос задали. Если вы помните, я тоже был инициатором, чтобы все-таки представительства миграционной службы были открыты в больших городах России, где наиболее большое количество наших мигрантов находится. К большому сожалению, вот нету разъяснительной работы со стороны соцфонда и других служб, что наши мигранты, получая зарплату, там все-таки хоть минимальное отчисление здесь делали, через родных, через родственников и так далее. Или же хотя бы оттуда перечисляли. К большому сожалению, вот эти мигранты, зарабатывая эти кровные деньги, в холоде, зимой и летом, в жару, многие теряют здоровье, некоторые погибают там. Но они и сон держат в сегодняшнем курсе, помогают своим родным, своему государству. Если бы отчисления проводились, бы они бы хорошие пенсии получали. Для этого нужно межгосударственное соглашение сделать. Сизге чоң рахмат. Азыр болсо кезек Анарбек Калматовда. Анарбек мырза, сизге 40 секунд берилет. Эмне себептен президент болгуңуз келди, ошонун 5 себебин айтып берсеңиз. Рахмат, жакшы суроо. Биринчиден мен айтып кетет элем, мына былтыр биздин баш мыйзамыбыз болгон конституциябыз кабыл алынганда биз бүт дүйнө жүзүнө жар салдык. Кыргызстан парламенттик мамлекет болду деп. Ошондо карап көрсөңүздөр, мына бийликтин 3 бутагы өзүнүн ыйгарым укуктарын бөлүп алды. Президенттин ыйгарым укуктарын карап көрсөңүз, мына Кубатбек Калбеков айтып кетти. Биринчиден укук коргоо органдарынын коопсуздук жана коргонуу маселелери. Экинчиден сотторду дайындайт, соттук корпусту түзөт. Ошондуктан мен ойлодум, баягы Ар намыс партиясы мага мандатты берип атканда да баарын плюс минус жактарын, жакшы жаман жактарын ойлонуп, Кыргызстанга бүгүн эгер юрист президент келе турган болсо, ушул туңгуюктан чыкканга жакшы өбөлгө түзүлөт деп ойлоп, мен макулдугумду бердим. Рахмат. Спасибо. Скажите, вы собираетесь менять Конституцию? Если придете. Что касается Конституции, давайте. Каждый пришедший к власти, всегда, каждый президент начинал с Конституции. Поэтому я... Вы не будете исключением? Или будете? Нет, я когда встречался с своими избирателями, я всем говорю, давайте, год-два мы должны поработать на народ, на простой народ. Прежде всего мы должны навести порядок в стране, элементарный порядок и дисциплину в стране, поднять экономику, а потом через года-два, если народ посоветуемся, через референдум или 300 тысяч голосов соберем, если народ скажет «да», поменяем, нет, значит, то, что заложено в Конституции, полномочия президента сегодня позволяет, чтобы навести порядок и поднять экономику в стране. То есть нынешний формат Конституции в принципе вас удовлетворяет? Как? Нынешний формат Конституции в принципе вас удовлетворяет? Сейчас рано сказать. Рановато сегодня говорить. Спасибо. Анарбек мырза, Ар намыс партиясынын мүчөлүгүнө качан өттүңүз эле? Апрель Кайсы апрель? 2010. 2010 бери. Ар намыс партиясынан ушу сиздин президенттикке аттанып атканыңыз Ар намыс партиясынын тарыхын көптөн бери билгендер үчүн бир аз кызыгыраак болуп атат да. Анан экинчиден Эмиль Алиевке окшогон адамдар, ушу Ар намыс менен күйүп жүргөндөр депутат болбой, сизге окшогон 2010-жылы кошулган адамдар депутат болуп, а тургай президенттикке ушул партиядан чыгып атат. Ушул жагынан алганда, экинчиден өзүнүн партиянын ичиндеги акыбал жакшы эмес. Ачык айтыш керек, анан өзүңүз деле моюнга алат болушуңуз керек. Ушул боюнча сиздин оюңуз кандай? Өзүңүздү кичине ыңгайсыз сезип атасызбы же ыңгайлуу эле сезип атасызбы? Мен өзүмдү ыңгайсыз сезгенге эч кандай өбөлгө жок. Себеби дегенде мен партияга мүчө болуп кирип атканда мен эч кимден соодалашкан эмесмин. Мен тиги президенттикке жылдырасыңар, же мени депутат кыласыңар деп. Анан партиянын ичинде болуп аткан баягы сиз айтып атасыз, жакшы эмес партиянын партиялык дисциплина деген бар. Атмосферасын. Да, атмосфера аябай эле жакшы. Мен сиз ойлоп атасыз партиянын ичинде мынакей атмосфера начар. Ал үчүн эмне себептен сиз айтып атасыз бүгүн партиянын ичинде начар. Тыштан көрүнгөндө андай сезилген жок. Анткени партияны түптөгөн, башын сайып, атургай абакка отуруп чыккан кишини Феликс Куловду
фракциянын жетекчилигинен алып жыгып түшпөдүңөрбү? Эми мындай экен да, партияга келген мынакей аябай чоң инсандар келди партияга келди, ошолор депутат болушту. Эми баягы жогорку кеңешке депутат болгондон кийин конституцияда турат, ар бир депутат өзүнүн айткан оюн так таамай айтканга акылуу. Ошондуктан эми алардын ою, алардын мамилеси кулуп менен дал келбей калса, бул партияда раскол болду дегенге мен иш такыр. Сиздердин ошо президенттикке жылдырган курултайыңыздар боюнча акыркы. Ал жерде сиз Акылбек Жапаров менен атаандаштыңыз да. Бул эмнени билгисет? Эми ал жерде бир эле Акылбек Жапаров болгон жок. Өзүңүздөр байкаган болушуңуздар керек. Ал жерде 7 талапкер болгон. 7 талапкер баары ошонун ичинде сиз айткан Эмил Алиев да болгон. Ал өзүнүн талапкерлигин алып салгандан кийин аягында биз Акылбек Жапаров экөөбүз калдык. Башында Акылбек Жапаровду мен баягы съездде өзүңүздөр көрдүңүздөр, мен уткам. Рахмат Ар намыс партиясынын мүчөлөрүнө, алар бир добуштан колдогон. Бирок процедура бузулгандыгы үчүн мына экинчи жолу кайра съезд болуп, конференция болуп, конференцияда мен 100% добуш алып талапкерлигимди. Я опять вопрос об экономике. На встрече с избирателями Нарынской области вы говорили, что сейчас ведете переговоры о строительстве ГЭС на реке Кукумрин. Насколько реален вообще этот проект и кто инвестор? Что касается инвестора и банка, я всем говорю, пока не буду говорить, по объективным, субъективным причинам, а строительство Камбарат 1-2 мы вели переговоры, да, деньги выделены, 2,5 миллиарда, я не буду скрывать, но они говорят, если ты получишь мандат, мы выделим эти деньги и начнем строительство. Мы посчитали со специалистами, если будет построен этот ГЭС, дополнительно будет выработан 1 миллиард 900 миллионов мегаватт электроэнергии. Тогда у нас появится возможность снизить тарифы на электроэнергию и продавать нашим соседям. И я всем говорю, в обозримом будущем мы должны прийти к этому. В Кыргызстане самая дешевая электроэнергия. В обозримом будущем мы должны сделать так, чтобы кыргызстанцы получали электроэнергию бесплатно. Скажите, вот этот инвестор иностранный? Конечно, иностранный. А почему такая личностная привязка к вам? Получается, что вы, я не знаю, вы, может быть, пообещали им какие-то преференции. Почему именно на вас они так замкнуты? Ну, во-первых, давно знают меня, а во-вторых, они говорят, в Кыргызстане, мы тебе верим, в Кыргызстане нет порядка. Кыргызстан чем прославились? Кыргызстан чем прославился? 2 раза изгнали президента. Президентов изгнали 2 раза, но жизнь к лучшему не меняется. Они говорят, инвесторы, у вас порядка нет, сегодня один приедет, завтра другой. Если ты наведешь порядок, мы верим. Если получишь мандат, наведешь порядок, мы будем вкладывать в экономику Кыргызстана. Об этом мы не говорили. Верят, не верят. Спасибо. Рахмат. Ну что ж, и теперь вопросы оппонентов друг к другу. Пожалуйста, вопросы Кувату Байболову. И первый вопрос задает Куанычбек Исабеков. Куатбек Албекович, вот вы были в последнее время, в прошлом году, генеральным прокурором. Скажите, пожалуйста, вот когда вас освободили от этой должности, вы в парламенте выступили очень многими фактами коррупционного характера, в том числе вот этой банковской системе, там ячейках, много долларов и золотых слитков исчезли. Почему вы не поднимали этот вопрос, будучи, когда вы были генеральным прокурором? Или же не возбуждали уголовные дела на тех или иных должностных лиц? Уголовные дела были возбуждены, но это же не объявляется громогласно. Работал я в этой должности около 5 месяцев, чуть более 5 месяцев. Вот. Никогда я раньше генеральным прокурором не был. И для того, чтобы узнать любое новое дело, требуется время. Вот. И предоставлено мне было в парламенте всего 20 минут. Вот. Я не знаю ни одного кыргыза, который, находясь при должности, вообще заявлял. Я даже не знаю ни одного кыргыза, который вообще заявлял о такого рода вещах. Так что упреки насчет того, что я не сделал это, находясь при должности, я считаю недостаточно обоснованными. Я предлагаю разобраться моих критиков в этой части даже с тем, что я огласил.
в любом другом государстве это произвело бы эффект разорвавшейся бомбы. Однако у нас население и чиновники настолько свыклись с этим делом, что никакой реакции. Даже более того, ведь сказали, что это неправда. Но сегодня стало очевидно, что все, что я сказал, это правда, и эти вещи находят подтверждение. Вопрос от группы поддержки. Вопрос от вашей группы поддержки. Или если у вас есть вопрос, можете... Да, пожалуйста, конечно. Есіңіздерге салып қойын, Қуанышбек мырза, сіздер беріп жатқан сұрауын уағында дағы сіздердің уақытыңыздар келеді. Ошондуктан сурооңуздар мүмкүн болушунча кыска болсо жакшы болот. Өзүңүздөрдүн убакытты үнөмдөш үчүн. Куатбек Калбек, сиз Жалал Абад облусунда комендант болдуңуз. Июнь айында жана кыргыздар менен өзбектердин ортосунда чыккан жаңжалда. Мен эсимде, сиз ошондо 2-3 мамлекеттик кызматкерлерге, жетекчилерге да сөгүш бердиңиз. Ишин жакшы аткарып аткан. Ушул жерде кимдер себепкер болду ушул чабышты баштаган? Эмне үчүн жоопко тартылбайт деп ойлойсуз? Бул жерде чатак такталашуудан чыккан. Улут аралык кагылыш деп, бул негизги жоопкерлерди башка жака алып кетүүнүн аракети. Иш жүзүндө кеткен бийлигин кайтарып алууга, ал эми жаңы келген бийликти бербөөгө аракетинен чыккан жаңжал. Негизги жоопкерлер саясий, ошонун ичинде саясий жана укуктук жоопкерлер күнү бүгүнкүгө чейин аныкталбай жана жоопко тартылбай келе жатат. Бул бийликтин учурунда Кудай билет андай жоопкерчилик пайда болчу да эмес. Ошондуктан эгерде бийлик жаңыланып келе турган болсо, саясий жана укуктук баа бул коогаланга берилиш керек жана негизги жоопкерлер эл алдында укуктук жана моралдык жоопкерчиликке тартылыш керек деп ойлойм. Ошолорду билесизби, ошол кимдер экен? Негизинен өз учурунда чара көрбөгөн убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү. 170-токтомго ылайык мамлекеттеги өтө кооптуу жагдайды жөнгө салыш үчүн Жолдош Атамбаев башында турган мамлекеттик комиссия түзүлгөн. Мына ошого карабай бул комиссия эч кандай иш аракет жасаган эмес. Мына биринчи кезекте ошол мамлекеттик комиссия жана анын мүчөлөрү өзгөчө жоопкер мүчөлөрү мына ушул коогаланга жооптуу деп эсептейм. Экинчи ошол комиссияда сиз бар белеңиз, жок белеңиз? Мен жок болчумун. Экинчи өз учурунда чара көрбөгөн убактылуу өкмөттүн жетекчилери. Эгерде жок дегенде 3 күн мурун өзгөчө кырдаалды киргизгенде, түштүк жергесинде биз мындай жоготууларга учурамак эмеспиз. Өзүңүздөргө белгилүү, Ошто 11-июнда киргизилген өзгөчө кырдаал, Жалал Абадта 12-июндун түнүндө киргизилген өзгөчө кырдаал, ал убакта Ош менен Жалал Абад жалбыртап күйүп, не деген жоготуулар болгон. Ошондуктан убактылуу өкмөт толугу менен бул коогаланга күнөөлүү деп эсептейм. Эми азыр сержант, лейтенант, жөнөкөй кызматкерлер жоопко тартылып атат, аны уюштургандар качып кетишпейби? Эми ар кандай комиссияларды түзүп, бултактатып, жоопкерчиликти башка жакка бурушка аракет болуп жатат албетте. Бирок иш жүзүндө элдин баары билет, негизинен саясий жана укуктук баа бериле элек бул окуяга. Залда суроо барбы? Кубанычбек Исабековдун жактоочуларынан. Кыска берсеңиздер суроону. Мен Куат Калбековичке суроо берейин дедим эле. Сиз 2005-жылга чейин оппозицияда жүргөнсүз, билебиз. Андан кийин 2005-жылда революцияга чейин Америкага кетип калдыңыз. Андан кийин 2010-жылдан кийин апрель окуясынан кийин кайра Америкада болдуңуз. Мен сизге мындай суроом, ушу президенттик шайлоодон кийин кайра Америкага кетип калбайсызбы деген. Биринчиден сиз жаңылышасыз. Мен 2007-жылга чейин оппозицияда жүргөм жана шайлоого катышкан, парламенттик шайлоого. 2008-жылы толугу менен бул жерде жүргөм. 2009-жылдын башында өтө коркунучтуу жагдай түзүлгөнүнө байланыштуу, балдарга коркунучтуу жагдай түзүлгөнүнө байланыштуу мен кетүүгө мажбур болгонмун. Кеткенимдин себеби мен Бакиев менен кучакташып, кызматташып, өбүшүп орден алышты. Өтө ыплас нерсе деп чечкенин ойлогонмун. Мен азыр дагы ошондой деп ойлойм. Бакиев мени нечендеген кызматтарга чакырган, бирок жасап аткан иштери туура эмес болгондугуна байланыштуу мен кызматташуудан баш тарткан. Мен азыр дагы ошол туура чечим болгон деп ойлойм. Апрелден майдын 13-үндө мен бул жакка келдим. Жалал Абадта
эгерде жанагындай жагдай түзүлүп калбаганда мен мүмкүн кызматка чакырылбайт элем, ошол жерде эч кимисе бара албай иш жүзүндө мени эстешкен. Эми кайда кетебиз? Чапкан чайын эле көз чыга бербейт да, азыркыларды да көрөбүз. Рахмат сизге. Азыр болсо суроо, Анарбек мырза, сиздин сурооңуз Кубат Калбековичке. Вот, Кубатбек Албекович, вы работали генеральным прокурором. Это высший надзорный орган, единственный орган, согласно Конституции, который осуществляет надзор. Вот скажите, пожалуйста, у вас была возможность, или вы скажите, вернее, вот у Временного правительства были возможности предотвратить события, которые произошли на юге? Безусловно, были. Мэр города Шамыр Захматов неоднократно заявлял в публичных выступлениях о том, что он неоднократно предупреждал Временное правительство о складывающейся ситуации опасной. Были и другие информации. Дюшебаев утверждает о том, что он 9 раз информировал Временное правительство о том, что на юге складывается очень тревожная ситуация. Несмотря на это, Временное правительство не вводило чрезвычайное положение до больших потерь. Поэтому я считаю, что предотвратить эти события, эти большие потери, или во всяком случае минимизировать эти потери, у Временного правительства возможность была. Второй вопрос можно будет? Да, Конечно. Это вот заключение международной комиссии, потом депутатской комиссии, потом я тоже был членом этой депутатской комиссии. Вы сегодня можете озвучить виновных лиц, как бывший генеральный прокурор? Обратите внимание, в заключении национальной комиссии, первой комиссии во главе с Эркебаевым, называются фамилии и рекомендуется их освободить от занимаемой должности. Так вот, уместно было бы задать вопрос Отунбаевой, почему она до сих пор не освобождает этих людей. Вот. Имена этих людей были озвучены и в последующих комиссиях. Но почему-то меры не принимаются. Складывается впечатление, что у нас законы и правила морали применяются очень избирательно. Вот. Но, как я уже сказал, правовая и моральная оценка этим событиям еще не даны. Вот. Я думаю, придет время, и оценка будет дана. Вы удовлетворены ответом? В заключении сказано, что виноваты все члены Временного правительства. Так или нет? Да, конечно. Я не берусь тогда почему обвинять сегодня всех, но ответственные члены Временного правительства, безусловно, ответственны. Отдельные ответственные. Нет, я к тому задаю вопрос. Вы говорите, Отунбаева, как президент Кыргызстана, не освобождает их от должности. Это на тот период. А сейчас уже и парламент, и правительство, и президент Отунбаева, она в конце концов должна была освободить этих людей от занимаемой должности. Она же была членом Временного правительства. Она была во главе Временного. Во главе Временного правительства, вернее. В тот период она была и правителем, и премьер-министром, и президентом. Так что все права у нее были. Сизде суроо бүтсө, анда сиздин жактоочуларыңардан суроо. Господин Байбулов, вы были генеральным прокурором, до этого не возглавляли, а были на руководящих должностях в ГКНБ, в МВД. Какие реформы правоохранительных органов были вами начаты? И были ли они доведены до конца? Если нет, почему? Реформы не делаются ежедневно или каждодневно. Реформы не делаются даже в месяц. Реформы делаются годами. Будучи министром, я направил письмо госпоже Отунбаевой о необходимости выработки концепции судебно-правовой. Я имею опыт работы над концепциями. Дважды я составлял такие концепции государственного масштаба, они были одобрены. Но, к сожалению, ответа не последовало. Будучи генеральным прокурором, я вновь направил письмо о необходимости выработки концепции судебно-правовой реформы. Для этого деньги ПРООН был согласен выделить. Однако ответа не последовало. Без указа ПРООН деньги выделять на эту работу отказывался. Для оплаты профессоров и специалистов нужны были деньги. К сожалению, без концепции делать реформу невозможно. Иллюзия о том, что можно реформировать МВД или отдельно взятый орган, это наивность. Кубат Калбекович, мы хотим призвать вас экономнее расходовать свое время, иначе вам придется потом полэфира молчать. Да, я очень много 7 теряю. мүнөт 27 гана секунд. Мы начинаем
Следующий раунд. Уақытша. Вот 7 27 гана секундуңуз калды. Минуту көп жогот. Кубанычбек Исабековдуку 13 минут 27 секунд, Калматов Анарбек Мырзаныкы 14 минут 18 секунд. И мы сейчас покажем вам видео-вопрос из Таласа. Он общего порядка ко всем 3 кандидатам. Пожалуйста. Урматтуу биздин президенттикке талапкер жигиттер, биздин кыргыз элибиздин ынтымакчылыгы үчүн, мисалы үчүн биздин мынакей түндүк, түштүк деген проблемага кандай карайт элеңиз? Да, пожалуйста, Кубат Байболов. Проблема есть, нужно решать. Решать ее нужно конституционно. В школе не нами выдуманная проблема существует. Эта проблема лишь связана с распределением власти. До тех пор, пока мы конституционно не распределим эту власть, эта проблема не решится. И вторая проблема – это выравнивание экономического состояния регионов. Без этого тоже не решить эту проблему. Азыр болсо кезек сизде, Кубанычбек мырза. Элди түндүккө, түштүккө, уруу улутка, региондорго бөлгөндөрдү мен элдин душманы деп эсептейм. Мындан биз сөзсүз түрдө кетишибиз керек. Жөнөкөй эл антип бөлгөн жери жок. Тилекке каршы саясатчылар менен жетектешет. Ынтымакка же тескерисинче күчөтүп атабы? Шайлоодо кээ бир кандидаттар бул маселени күчөтүп атат. Айрыкча өзүңүздөр билесиздер, алдыга бараткандар жактан көп сөздөр айтылып атат бул маселе боюнча. Я хотел бы сказать, тот враг народа, который делит кыргызстанцев на юг, на север, на нации, на регионы, на своих и чужих. Тот враг. Нарбек мырза, сиздики. Биринчиден айтат элем да, мен ушул түштүк түндүк маселесин ким көтөрүп атат? Мен ушул маселеге ушундай аябай окуп чыгып ушундай ынандым, муну бийлик төбөлдөрү көп көтөрөт экен да. Мынакей өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Мен Аксы районунан, түштүктөн. Арнамыз партиясынын лидери түндүктөн. Мына мени ушул партиядан талапкер болуп жылдырып атканда, мен эч ким айткан жок, сен түштүктүн баласысың деп. Биз сага ишенебиз, Арнамыз партиясы сага мандатты берет, баргының деп, мына эч кандай ошол жерде 200 делегат отурган болсо, ошонун 80-90% түндүктөн болчу. Бирөөсү айткан жок мага, сен түштүктүн жигитсиң. Ушуну кантип чечиш керек? Ошонун жолун айтсаңыз. Ошону чечиштин бирден бир эле жолу бар. Кыргызстанды биз интернационалдык мамлекет кылышыбыз керек. Бөлбөшүбүз керек. Мына Американы караңыздар, Америкада эмне болуп атат? Американын гражданин деген гана билебиз. Ошондуктан Америкада бүгүн мынакей негр, кечирип коюңуздар, президент болуп отурбайбы? Как вы предлагаете называться нацией, проживающей в Кыргызстане? Еще раз, пожалуйста. Как вы предлагаете называться общегражданской нацией, проживающей в Кыргызстане? Как Если называть? вы говорите по примеру Америки, Графада да? кандай болуш керек? Ну, просто гражданин Кыргызской республики. Этого достаточно, мне кажется. Все. Кыргызстандык деп. Да, Кыргызстанды жараны, бүттү. Режиссер подсказывает, что есть еще персональные вопросы для кандидатов. Давайте посмотрим. Менин суроом Кубатбек Байболовго. Мегаком компаниясынын чыр-чатагына сиздин үй-бүлөңүздүн кандай катыштыгы бар? Эч кандай катыштыгы жок. Эгерде катыштык болгондо эмгиче камап, жок дегенде иш козгоп, айыпты уушмак. Ал саясий кара пиар, саясий атака болгон. Анда башка эч нерсе жок. Кубат мырза, мен ушул жерден суроо бербесем болбойт. Жанагы 2010 жылдын 28 декабрында Сарамжал Транс менен Бродмастер Бишкектин ортосундагы келишим боюнча. Сизди күнөөлөшкөндө ошол болбодубу? Ошо Сарамжал Транс аркылуу Альфа Телекомдон $400,000 объект сатып алышкан. Ал объект болсо, ошо сиздин жубайыңыз Нуржамал Байболова тийишелүү болчу деп. Туура, эгерде мына Кубат сиз үйүңүздү сатам дей турган болсоңуз, бир аларман келсе, анын ата жотосунан бери текшербейсиз да, туурабы? Алам дегенине кубанып сатып ийесиз да. Биз жөн гана граждандык мамиле болгон. Биз мүлкүбүздү сатканбыз, акчаны алганбыз. Болду, анын кимге кандай тиешеси бар экени, аны саясатташтырып, эптеп мени генералдык прокурордон алып, жаманатты кылып алып, мына бул шайлоого чыга калып башка жүк болбосун деген сасык саясат болгон да. Рахмат. Сизге азыр болсо Кубанычбек Исабеков мырзага суроолор берилмекчи. Кубат мырза, сиздин сурооңуз болсо Кубанычбек Исабековго. Кубанычбек, жанагы бир сотко берилип атыптыр. Ошону бир айтып берсеңиз, эмне болгон?
соттошул? Мени көчөдөгү шиттерди орусча жазып коюптур дейт. Комсомольский правда гезитине интервью бериптир дейт. Ошондой эле биз бул башка улуттардагы өкүлдөрдүн орус тилинде сүйлөгөндөрдү дагы ушу колдоо боюнча конференция өткөрдүк элек. Мен кыргызмын, негизи жүрөгүм кыргыз деп согот. Кыргыз элинин патриотумун деп эсептейм. Ошол үчүн азыр да чыгып атканым ошол. Ошол эле маалда бизде 80ден ашык улут жашайт. Анан мени эмнегедир сотко берип, азыр улам бир сотко чакыртып таскать этип атышат. Я хотел бы на русском языке сказать. Да, я патриот своей родины. Я кыргызстанец по национальности кыргыз. Я всегда был и сторонником буду за светлое будущее нашего Кыргызстана. Я защищал как кыргызстанцев за пределами нашего государства. Я считаю, что это мой долг, а также мой долг защищать и русскоязычной части населения кыргызстанцев. Поэтому я иду на двойное гражданство с Россией, хотел бы, потому что у нас проживает более 80 по национальности и народности в Кыргызстане. Я этим горжусь, что живу в Кыргызстане и говорю тоже на русском языке. Иначе бы как я на Украине учился бы, иначе как бы наши миллион человек кыргызстанцев трудились бы сейчас в Российской Федерации, если не знали. Я считаю, этот судебный процесс, заказ специальный чей-то. Рахмат. Азыр болсо суроону Анарбек мырза сиз берсеңиз болот, Кубанычбек Исабековго. Биринчи суроом, Кубанычбек Сатиндевич, мынакей сиздин бир китебиңиз чыккан, эсиңизде бар болуш керек. Комтордогу мафия деген. Ушул китебиңизди мен окуп чыктым да, ошондо жакшы фактылар бар экен. Ушул кумтор маселесин өзүңүз көп көтөрдүңүз эле. Ушунун эмне үчүн аягына чыккан жок? Эмне себептен? Мен 2005 жылы депутат болуп келгем. Кубат иним айткандай ак жолчу болуп 2008ден баштап 2007нин аягында ошол эле маалда кыргыз элинин эсинде. Мен кумтөр боюнча ошол эле кыргыз өкмөтү менен соттошком. Бир эмес эки маселе боюнчачы. Кимиңиздер бул жерден кыргыз өкмөтүн сотко берип соттоштуңуздар эле? Мына суроо берген туугандарга айткым келет. Бирөөнү утканбыз, бирөөнү унуткурганбыз. Ошол эле бийликке бул маселелер боюнча мен каршы болуп тургам. Рахмат, ушу массалык маалымат каражаттарынын кээ бирлери чыгарып турган бул материалдарды. Эгер ошондо бийлик колдой турган болсо, ошол убактагы менин коллегаларым, кесиптештерим колдой турган болсо, бүгүнкүдөн да жакшы келишим түзүлөт болчу да. Анан эмне үчүн тоо байлыгы, жер байлыгы кыргыздын элиники болбой туруп, бирөөлөрдүн чөнтөгүнө түшүш керек? Я считал и буду считать, что природные богатства принадлежат только народу. Добились кое-что, конечно. Если бы народ тогда поддержал бы хорошо, чиновники, правительство поддержал бы, я бы тогда, может быть, добился большего. К сожалению, я судился с правительством, вся правительство стояло против меня. Мы в этот кыргызский суд вызвали аж с Центерии Камек из Канады сюда. Когда такое было-то? Добились? Да, 11,5 миллиардов сомов поступило в республиканский бюджет сейчас. За 2 года 3 раза больше, чем за 17 лет вместе взятые прежние. И Сыкульская область почти миллиард сом получил. Высокогорный коэффициент добились. Сколько платежей происходит? Сколько сейчас подняли экономику? Фактически 3/4 часть бюджета январского составила именно Кумтору. Поэтому можно было еще больше сделать, я считаю, если бы тогда поддержка была бы со стороны России. Скажите, пожалуйста, вот Кумтор у нас сегодня самый больной вопрос. Никому не секрет. Без Кумтора могли бы обойтись? Для нас дороже здоровья людей. Почему я говорю? Потому что в Кыргызстане есть все подспудные для того, чтобы поднять экономику, благосостояние народа. Кроме золота. Однозначно. Но у нас 2226 золотых месторождений. Конечно, самый крупный это Кумтор. Раз это начали в акаевские времена, то надо в первую очередь за соблюдением экологических норм надо следить. Конечно, месторождение должно работать для народа. Если мы сейчас на государственном уровне поднимем этот вопрос, и сейчас не поздно. Почему нынешняя власть, критикуя прежнюю, сейчас ничего не изменил? И вас тоже просил бы, вот как депутат, я сейчас тоже работаю в парламентской комиссии, именно по Кумтору. Можно было бы еще много чего сделать и добиться. Я считаю, нужно это сделать. И, наконец-то, надо решить по всем месторождениям. Почему за 300 сомов продают лицензии, а таксист бедный за 1000 сомов покупает лицензии? Почему эти вопросы народ не знает? Почему открытые тендеры не проводятся? Рядом с Кумтором 16 330 гектаров отдал Даня Арусенов, нынешнее правительство не отменил. Хотя я письменно обратился. Я считаю, этот вопрос можно было поменять по-другому. Чтобы все-таки природное богатство служило для кыргызского народа. Спасибо. Спасибо. И я вижу, что Кулатбек Байбулов просит, да, пожалуйста. Вот последнее соглашение по Кумтору кто подписал? Премьер-министр Чудинов подписал. После Чудинова было подписание, обсуждение этого вопроса?
К сожалению, нет. Вот, после подписания Чудиновым парламент утвердил, и президент Акиев подписал этот закон. К сожалению, до 2009 года Кумтор работал вне закона. Сегодняшний день работает на основе наших законов. А вы можете назвать всех премьер-министров, которые подписали какие-то документы важные по этому вопросу? Турсунбек Ченгышев, Апас Чумагулов, Дастан Саргулов, Кыргыз Алтына. Вот, я хотел бы назвать, вот в этой книге как раз вот уважаемый депутат задал вопрос, там много имен. Я после выхода этой книги очень много врагов нажил себе. Но в то же время кыргызский народ должен знать, кто грабил народное добро. Правильно. И почему до сих пор их не привлекают к ответственности. Хотя я обращался вот в этом году и в финансовую полицию, и Генеральную прокуратуру, и МВД даже. Возбудили уголовное дело, никто не привлечен. Миллиардами награбили народ. И она продолжается по сегодняшний день. Везде скандалы идут. И в Таласской области, и в Аткенске и так далее. Рахмат. Азыр болсо бизде видео суроо бар экен. Кубанычбек мырзага ошого көңүл бурсак. Кубанычбек Исабековго суроом бар эле. Сиз депутат болоордун алдынан Жети Өгүз районунан чипчи заводун ачкан эле, ал азыр эмне үчүн иштебей турат? Элдин өндүргөн картошкасы арзан болуп атат, ошондуктан эл кыйналып атат. Рахмат, завод ачыш коюш ар кимдин иши. Мен чындыгында Жети Өгүз районуна 13 автобус белек кылгам, 7 айдын таза суусун чечип бергем. 4 жылдын ичинде депутат болуп туруп 17 мектеп курдуруп бергенбиз. Мен ошол жерден шайлангандан кийин шайланып электе эле бул иштерди жасагам. Анан ал жерден картошканы кайра иштете турган заводду кургам. Сок чыгара турган завод азыр дагы иштеп атат. Аны да Кумтордун эсебинен курдурганбыз, ал мамлекеттик агротех сервис иштеп атат ошол районда азыр жалгыз мисалычы. Көп иштер жасалган. Ошол эле спорттук комплекс, ошол эле музыкалдык школдор бүткөрүлдү, швейный фабрика дегенде. Картошка боюнча тилекке каршы арак менен вино чыгарган технологдор көп экен. Бир да специалист жок экен. Азырда турат, эгер жакшы специалист таап иштетип берем десе, мен ал менен көрсөтүп берейин. Азыр Вопросы от группы поддержки Кубатбека Байболова, пожалуйста. Кубанычбек Исабековго. Господин Исабеков, почему в Кыргызстане так часто проходят митинги и пикеты? Наверное, сильно развита у нас демократия, так называемая. Рахмат. Да, барбы суроо? Сиз бул ушу каркыра маселеси боюнча депутат болуп турганда мындай эмне үчүн каршы ой билдире алган жоксуз? Мадумаров менен кошулуп ошо мындай сат ийгенге макул болдуңуз да? Биринчиде мен Мадумаров менен кошулган эмесмин. Каркыра маселеси эмес, бүт Кыргызстан чек аралары боюнча 2003 жылы өкмөт кол коюптур. Мен 2005 жылы депутат болуп келгем. Бул бирдеңиси. Экинчиден, Жогорку кеңештен ушу чек ара маселелери Казакстан менен түзүлгөн проблема болуп атканда мени комиссиянын төрагасы шайлашкан. Ошондо мен группа депутаттарды алып, ошол эле госрегистр, архитектура, жол, байланыш тармагынын баарын алып туруп Токмокко барганбыз. Ошол жерден биринчи баш болуп мен бир топ маселелерине каршы болгом. Ал тургай жанагы илгерки советтик армиянын архивиндеги жанагы секретный документтерден алып караганбыз. Андан кийин мени ал комиссиядан бошотушту дагы, вице-спикер Байкованы төрага кылышкан. Мен каркыра маселеси чечилип атканда Кумторду изилдеп, ошол жерде депутаттык топту, мени бир топ группаларды жетектеп Америкада болчумун. Мен ал каркыра чечилгенде катышкан эмесмин. Ошон үчүн Кубанычбек мырза, бирок эми сиз саясатчы катары, ошо Ысык көлдүн кулуну катары мындай ачык коргоп, төшүңүздү тоскон жоксуз да. Мисалы Доорунбек Садырбаевго окшоп, же Болот Шерге окшоп, башкаларга окшоп, аяктын, элинин, жердин кызыкчылыгын кургон жоксуз. Вице-спикерлик кызмат сизге таттуураак болгон болуш керек. Азыр суроо. Эми ал сиздин оюңуз го, эми ал вице-спикерликте эле жашап келгенбиз. Азыр суроо Анарбек Калматовдун колдоочуларынан Кубанычбек Исабековдон. Господин Сабеков, скажите, пожалуйста, если вы станете президентом, какие конкретно меры вы готовы предпринять, чтобы защитить права трудовых мигрантов? Во-первых, я пошел бы на двойное гражданство с Российской Федерацией. Это однозначно нам надо, потому что более 300 наших граждан сейчас имеют паспорта Российской Федерации. В то же время, как мне задавали вопрос, многие вопросы не решены. Это вопросы социального, медицинского страхования, это вопросы пенсии, это вопросы службы и так далее. Если мы на двойное гражданство с Россией пойдем, это однозначно решатся вот эти все проблемы. Почему наши граждане должны мучиться там, если можно будет их же пенсии
И с российскими же паспортами открыть свое дело, предприятие, помогать еще больше нашей стране. Поэтому я однозначно считаю, что надо с Россией пойти на двойное гражданство. Вот это самый легкий путь решения данного вопроса. Кроме этого, надо активизировать все-таки представительство нашей миграционной службы. Где бы то ни были наши граждане, должны быть защищены как правом, так и социальным отношением. Спасибо. И сейчас вопросы для Анарбека Калматова. Пожалуйста, Куват Байболов. А вот Россия согласна на двойное гражданство? Нет. Российская Конституция не запрещает. Но с Российской Федерацией, к сожалению, ни одно правительство в последнее время не поднимал данный вопрос. А мы в свое время, будучи депутатом, поднимали, и, в принципе, даже договоренность такая есть с некоторыми депутатами. Анарбек, скажите, пожалуйста, муссируются слухи, да, видимо, это имеет какое-то основание, что-то там по земельным участкам у вас. Скандал какой-то, да? Это очень хороший вопрос. Просто у меня нет возможности всем отвечать. С этой высокой трибуны у меня будет возможность всем ответить. Да, будучи прокурором города Бишкек, я выступал против всемогущего Максима Бакиева. Я проверил все строящиеся объекты Максима Бакиева, и они строились с нарушением земельного и природоохранного законодательства. Как прокурор города я отреагировал, и было вынесено предостережение, предписание, вернее, о приостановлении этих объектов. После чего мне начались проблемы. Конечно, проверяли 2 месяца, когда по работе ничего не нашли, состряпали заявление, организовали, но просто устоять было против такой махины, невозможно было устоять, поэтому я ушел из этой должности. Спасибо. И потом приписали, что где-то какие-то земельные участки, выделенные сотрудникам прокуратуры, я продал. Вы сами прокурорский работник, вообще прокуратура какое имеет отношение к земельным участкам? Занимается мэрия города Бишкек, согласно закону. Мэриядан ешқандай жер алған емессіз, ошол жерде. Жоқ, андай болған емес. Жер алған дейсіз. Биздин сотрудниктерге 4 жер бөлінген, 4 районный сотрудник алған. Шаардын прокуратурасына bir бөлмелі үй берем деп обещать еткен Нарман Төлеев, бирок революция болып кетип, алынбай қалды. То есть ни одного участка вы себе не присвоили? Нет. Спасибо. У вас есть еще вопросы? Вот как вы в целом оцениваете нынешнюю Конституцию? Ну так, если в 2 словах. Конституцию? Ну, скорее всего, я хочу сказать о пробелах Конституции. Прежде всего, как юрист, вы прекрасно понимаете, что сегодня пробелов в Конституции предостаточно. Давайте начнем с того, что в некоторых местах Конституции, положение Конституции, русский текст противоречит кыргызскому или наоборот. Во-первых. Во-вторых, Кыргызстан стал демократическим правовым государством. Демократическое правовое государство, или мы говорим независимая, суверенная республика, значит, эта страна самостоятельно определяет свою внутреннюю и внешнюю политику. Сегодня, к великому сожалению, Конституция эта норма отсутствует. Кто определяет внешнюю и внутреннюю политику Кыргызстана? Второй пример. Глава государства. Вот мы претендуем на должность президента страны. Представьте себе, главу государства сегодня лишили права законодательной инициативы. Это нонсенс. Ни в одном государстве такого нету. Президент, глава государства, значит, не имеет права вносить законопроекты для рассмотрения в Жогорку Кеңеш. Таких примеров очень много. Какие-то изменения, дополнения все равно нужно делать, да? На мой взгляд, да. В любом случае мы должны какие-то коррективы внести. Чем раньше, тем лучше. Чем раньше, тем лучше. Сиз азыр мыйзам чыгаруу жыйынында отурбайсызбы? Ошонун кандай жолдорун көрүп атасыз? Азыркы бизде иштеп аткан конституциянын нормаларын эске алып туруп, кандай бир жолдору бар деп ойлойсуз? Аны мынакей конституцияга биз жазып коюпбуз, 2020 жылга чейин өзгөртүүгө болбойт депчи. Мына Кубатбек Калбаевич айтып кеткендей, биз деген референдум жолу менен өзгөртүшүбүз керек аны. Бир эле жолу бар. Ну, вы обещали поработать с этой Конституцией, если придете. Пару лет.
Нет. Не полностью поменять Конституцию. Некоторые, например, без внутренней и внешней политики разве можно жить? Государство, на мой взгляд, не будет существовать. Аргумент факты газетасындағы сізден рекламалық материалыңыз жүрет. Мен осы үшін толық оқып шықтым. Осы жерде сіз айтып тұрсыз, Конституцияны өзгерткенге болбойт азыр деп. Өзіңіз көзіңіз азыр қарама-қарсы шығып. Қарама-қарсы шыққан жерім жоқ. Өзгертуге азыр болбойт. Бір эле жолы бар. Себеби дегенде өткен жылы біз референдум жолы менен кабыл алганыбызда жазып коюп турбуз, 20 жылга чейин өзгөртүүгө болбойт деп. Эми бир эле жолу бар, кайра референдум жолу менен өзгөртсөк болот. Рахмат. Суроо барбы, Кубанычбек мырза, сизден? Сиз президенттик барып атасыз, кандай реформаларды жүргүзөт элеңиз? Эми реформа демекчи, мына 20 жылдын ичинде кандай реформалар болду? Мына сиз өзүңүз жакшы билесиз. Менден баягы тажрыйбаңызда чоң көп кызматтарды иштедиңиз. 20 жылдын ичинде биз жүрдүк реформа. Мынакей конституционный реформа дедик, экономикалык реформа, соттордун реформасы, укук коргоо органдарынын реформасы, айыл чарбанын реформасы. Ошол реформадан эмнени алдык биз бүгүн? Кыргызстан эмнени алды? Биздин аталарыбыз, апаларыбыз, чоң элерибиз бизге чоң заводдорду, фабрикаларды, колхоз, совхоздорду куруп берди эле. Эмне кылдык биз? Реформа деп ошонун баарын жоготподук. Бүгүн ошонун баарын кайра калыбына келтириш керек. Рахмат. Дагы бир суроо бар. Айтыңыз. Мына бүгүн 120 депутатты жогорку кеңеште аташтыр. Ушу жогорку кеңештин ишине сиздин купулуңуз толобу азыр бүгүнкү күндө? Окугум. Купулуңуз толобу дейт. Жогорку кеңешке? Ишине ыраазысызбы? Эми мен жогорку кеңештин депутаты болгондон кийин ачык айтканга акым бар. Мен ушул жогорку кеңешке бүгүн иштеп атканына иштеп атат. Мен айтпайм жогорку кеңеш иштебей атат деп. Бирок баягы тиешелүү деңгээлде иш алып барылбай атканын мен моюнга алышым керек. Сиз жогорку кеңештин иши боюнча өзүңүз Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаевди жакында Нобель сыйлыгына көргөздүңүздөр да. Ошол маселе боюнча сиздин позицияңыз кандай болду? Жогорку кеңештин ушул кадамын кандай деп балайсыз? Мен эми жана орустар айтканда медвежьи услуги оказали Назарбаеву. Без Кыргызстана он обойдется, Назарбаев. А я лично не участвовал в этом. Рахмат. Спасибо. Я навстречу. И есть личный видеовопрос для вас. Менин суроом Анарбек Калматовго. Сиз айтсаңыз, мен сизди көрүнөк жарнактардан, рекламалардан гана өзүңүздү президенттикке талапкерликке койгонуңузду билдим. Бирок сиз айтсаңыз, ушуга чейин кыргыз эли үчүн кандай жакшы иштерди, пайдалуу өзүңүздүн салымын коштуңуз? Жакшы суроо экен. Эми мен айтып кетишим керек, мынакей Кыргызстанда мамлекеттик кызмат деген бар. Мен мамлекеттик кызмат иштедим. Мен прокуратура органдарында иштеп келдим. Мына барган жеримде эл үчүн ак ниет мамиле кылып, ушул Кыргызстанды экономикасын көтөрүш үчүн, адамдардын укуктарын сакташ үчүн өзүмдүн болгон тажрыйбамды жумшап келдим. Мынакей мен мактанбайын, ушул Ош областында прокурор болуп иштедим, Бишкек шаарынын прокурору болуп иштедим. Ушул коррупция менен күрөшүү боюнча бир аябай чоң маселелерди биз көтөрүп, ошолордун аягына чыгарганбыз. Эгер мен калпычы болбойн эми ошону, эгер статистика бар, башкы прокуратурада ошону алып карасак, мен иштеген жылдарда алып караса болот, ошол жерде көрүнүп турат мен кандай иштегеним. Мындай чоң иштерден айта аласызбы? Боул нерселерди прокурор катары бүтүрүп, ушул мынакей акыркы эле Бишкек айта алам, мынакей акыркы эле Бишкек шаарынын прокуратура болуп турганда, ушул жолдорду мына куруп атпайбы? Ушул жолдор боюнча эле биз 7 миллион мамлекетке кайра алып келдик. Ушул жолдорду куруп атканда кетирилген кемчиликтерди. Нариман Төлеевдин учурунда. Нариман Төлеевдин учуру беле ошол? Жок, анда мурункулардын. Рахмат. Азыр Кубатбек Байболовдун жактоочуларынан суроо. Сизге суроо. Бишкек шаарынын прокурор болуп турганда, Өмүрбек Текебаевге сиз президент Бакиевдин авторитетине доо кетирди деп эскертме бергенсиз да, ушул туура деп эсептейсизби? Мен аны Бакиевдин беделине доо кетирди деп берген эмесмин, информацияңыз туура эмес экен. Ал киши туура эмес митингге чыккан үчүн биз бергенбиз. Туура эмес митинг деп эмнени түшүнсө болот? Закондо жазылып турат. Жергиликтүү бийликке 3 күн мурун кайрылыш керек. Уруксат берсе анан чыгыш керек. Ошо адамдардын укугу аябай чектелип, эл ачкадан, электр энергиясынын кымбаттыгынан акыбалы оорлоп турганда,
көчөгө чыгып ошону айта албай, же телевизорго чыгып айта албай атканда колун толгогондордун бири сиз турбайсызбы мында? Мен андайды ойлобойм. Мен мыйзамдын адамы катары, мен мыйзам бузулбасын деп эле жасаган аракет ал. Мен лично Өмүрбек Черкешбекке байапка дагы эле туура кылган деп ойлойсузбу же кандай деп ойлойсуз? Мен бүгүнкү чейин өзүмдүн эмне жашасам, прокурордук кызматта иштеп эмне жасасам, ошонун баарын туура деп жасагам. Менин ошол чыгарган чечимдеримди жогорку баягы башкы прокуратура жагынан эч качан мындай атмен болгон эмес. Скажите, как вы думаете, зачем был придуман этот закон о разрешении? Вот ваше ощущение. Понимаете, я как прокурорский работник могу сказать, закон не обсуждается и исполняется. Раз закон есть, мы должны соблюсти. Как гражданин можете сказать? И как член парламента? Как член парламента тоже могу сказать. Принят закон, будьте добры, исполняйте. Тогда как гражданин. Как гражданин тоже должен исполнять закон. Но вы, все наши проблемы. То есть вы как бы, вот, живя в Бишкеке, не понимали, что этот закон был принят в связи с тем, чтобы запретить действия оппозиции, прекратить инакомыслие. Процедура принятия закона не имеет никакого значения. Принят закон, все, будьте добры, исполняйте. Все наши проблемы из-за того, что законы не исполняются. На сегодняшний день я могу сказать, все наши проблемы в том, что законы не исполняются. Повсеместно нарушаются права наших граждан. Мыйзамдарды эле туура эмес жазылат турбайбы? Аны өзүңүз деле азыр айтып атпайсызбы? Парламенттин ишине анча деле ыраазы болгон жокмун деп. Туура, туп-туура. Кээ бирде ошондой болуп калат экен. А бирок алынгандан кийин биз аны аткарганга туурабы, туура эмеспи, биз аткарганга ага биз. Спасибо. Рахмат сизге. Спасибо. И от группы поддержки, наверное, уже второго депутата. Пожалуйста, Кубанычбек Изабекова. Уважаемый господин Калматов, среди присутствующих кандидатов мы видим нашего кандидата. Это Исабеков Кубанычбек. Наш кандидат один, единственный, а может быть даже, на мой взгляд, один единственный человек, который на протяжении многих лет, можно сказать, что не жалея свое здоровье, отдавая все свое время, защищал. Вопрос, пожалуйста, вопрос. Защищал открыто, объективно интересы и права русскоязычного населения. Простите, и пожалуйста, мы прекрасно знаем, вопрос. Нужно что в течение последнего времени подвергается наш кандидат гонению. Например, на сегодня написано исковое заявление. Я хочу сказать одно. Я обращаюсь к вам, уважаемый кандидат Калматов. Скажите, как бывший юрист, как прокурор, что, по вашему мнению, по этому поводу вы можете сказать? Что вы думаете по этому поводу? Хорошо, хороший вопрос. Мои тоже могут сказать, единственный наш кандидат. Вы говорите, единственный Исабеков кандидат. Хорошо, как юрист, не бывший юрист. Юристом был и остаюсь. А что действующий юрист? Спасибо. Ответить могу? Да, пожалуйста. Так что касается искового заявления, я ничего не могу сказать. Он сам юрист, определится. Пока я не прочту, что-либо сказать очень трудно. Ознакомлюсь, пожалуйста, отвечу. Но я могу сказать сегодня, действительно, административный ресурс работает. Меня отрицают. Давайте поговорим об административном ресурсе. Конечно. Давайте поговорим об этом чуть позже. Вот. Я вам много интересного расскажу об этом административном ресурсе. Замечательно. Но давайте поговорим об этом чуть позже, потому что у нас на очереди интернет-аудитория, которая тоже жаждет задать вам вопросы. Тимур, расскажите, как у нас там дела в интернете? Нет, это было бы очень интересно, административный ресурс. Беспрецедентно используется. Многие говорят, что сегодня дебаты идут более-менее конструктивно, кандидаты спорят друг с другом, дебатируют, но все же хотелось бы, чтобы они были более активными, так пишут в интернете. Также граждане страны, пользующиеся интернетом, негативно отреагировали на слова Анарбека Баратовича о том, что Барак Обама негр, а не афроамериканец, что считается более корректным для кандидата в президента. Ну хорошо, я прошу свои извинения. Как сказать о Барак Обаме? Ну хорошо, не негр, темной кожей тогда скажем.
Куатбек Калбековичке мындай суроо келиптир. Эгер сиз президент болсоңуз, аялыңыз мамлекеттик кызматтарды ээлейби? Мурунку президенттердей окшоп, аялыңызга, балдарыңызга баш бересизби? Милиция менен сүйлөп чыгарышпады беле тиги Бишкек гор кеңешинен. Көңүл үч көчкөн журттай калыптыр, экинчи бияга басып келбейм деп атат. Ал эми балдарым болсо мектеп жашында кичинекей, мен президенттигим бүткөнчө көтөрө эле алышпайт. Кичинекей боюнча калышат. Рахмат. Кубанычбек Сатиндиевичке мындай суроо келиптир. Алмаз ака деген колдонуучудан региондордогу чакан шаарларды өнүктүрүү үчүн кандай кадамдарга барасыз? Эң биринчиден мен инвестиция алып келгенге, акчалар алып келгенге каршы болот болчумун. Наоборот, ошол Россиядан эле техникаларды алып келип болчумун. Ошол эле ар бир районго бирден завод, фабрикаларды техникалык кредит катары алып келип туруп, даяр продукциясын кайра ошонун баасына Россияга жиберип туруп утулат болчубуз. Я хотел бы сказать, что можно поднять. Я против для денежных кредитов. Я бы просил бы и договорился бы с российскими властями, чтобы технический кредит был представлен. Для каждого нашего района и городов можно по несколько заводов построить. И за счет даже Кумтора можно построить в течение нескольких лет по несколько заводов. Это рабочие места, это налоги, это соцфонд и так далее. Спасибо. Вопрос Анарбеку Баратовичу. Если вы станете президентом, какую должность дадите Кулову? Феликс Кулов, он очень опытный политик. Мы с ним этот вопрос не обсуждали. Ну, еще пока мы с ним не обсуждали этот вопрос. Еще другой популярный вопрос вам же. Правда ли, что вы исповедуете христианскую веру? Мне очень приятно, что вы задали этот вопрос. Я верю в Бога, но я не религиозный человек. Смотрите, чтобы пропиарить, да, по-черному. Вот вчера написали, что я христианин. 2 дня тому назад сказали, что не вылазу из мечети. Ну что за, я не знаю. Это, во-первых, относится к представителям масс-медиа. Вот присутствуют наши ведущие, да? Если бы исполнялись наши законы, это недопустимые вещи. Понимаете? Вот в законе сказано о средствах массовой информации. Когда у них в руках будут неопровержимые доказательства, тогда они имеют право опубликовать, показать по телевизору. К великому сожалению, нигде не соблюдается. Я стану, если мандат получу, законы заработают. Ну что ж, на этом мы заканчиваем первый раунд. Спасибо и готовьтесь ко второму. Пожалуйста. Итак, мы начинаем второй раунд, он называется «Персона кандидата». Сегодня здесь собрались люди, каждый со своим послужным списком, и наши избиратели хотят знать не только то, что вы обещаете, но то, что вы уже сделали. Поэтому не обижайтесь, будут вопросы жесткие, но постараемся, чтобы корректные. Азыр болсо сиздерге кыска 1 минуталык убакыттын ичинде кыска суроолор берилет, мүмкүн болушунча кыска жооп берсеңиздер. Азыр болсо Кубатбек Байболовтан баштайбыз. Сколькими языками вы владеете? 3. Русский, кыргызский, персидский. Как часто вы не выполняете данное слово? Всегда выполняю. Когда в последний раз вы подавали нищему? Позавчера. Когда-нибудь пробовали гашиш? Что сделать? Гашиш пробовали когда-нибудь? Нет, не пробовал. Когда-нибудь брали взятку? Нет. Когда вы были последний раз в Национальном театре оперы и балета? Несколько недель тому назад. Там не спектакль был, а какое-то политическое мероприятие. Кыргыздардын эң мыкты 3 сапаты. Эң мыкты 3 сапаты меймандостук. Кыргыздардын эң начар кемчиликтери экөө. Жасакерлик, кайдыгерлик. Сиз менен чалгынга бирге барса болот деп ойлойсузбу? Албетте. Кыргызстандын гимнин өзгөртүш керекпи? Гербин. Мен ойлойм, өзгөртүш керек. Мына казактардын гимнин угуп көргүлөчү. Кандай деген макамы жакшы, сөздөрү дагы алтын. Биз дагы ошондой кылышыбыз керек.
Спасибо. И блиц для Куанчбека Исабекова. На вашем домашнем компьютере установлено лицензионное или пиратское программное обеспечение? Нет. А есть ли у вас компьютер вообще? Есть. А ваше любимое животное? Собака. Вы не снимете свою кандидатуру за несколько дней до выборов? Нет. Ваш любимый фильм? «А зори за стихи». Парламенттің ішіне қандай баға бересіз? Төмен. Егер жеңіп қалсаңыз, иштемнеден баштайсыз? Коррупционерлерден биринчи бошотом жумуштарды. Экинчиден жанагы. Жеңилип қалсаңыз, митингке шықпайсызбы? Мыйзам бузулса, анда оюмду билдирем, митингке чыкпайм. Көп аял алууга кандай карайсыз? Каршы. Учуучу тарелкага ишенесизби? Ишенбейм. Бийликти автомат менен коргоого жөндөмдүүсүзбү? Бийликти автомат менен эмес, элдин макулдугу менен колдош. Колуңузга акыркы жолу качан күрөк алдыңыз эле? Жазында. И блиц для Анарбека Калматова. Ваше время пошло. Ваше образование? Первое место работы? Колхозником начал. Последнее место работы? Прокурор города Бишкек. Сколько личных денег вы вложили в предвыборную борьбу? Личных? $5000. Первый закон, на который вы наложите вето? Наложен вето? Да. Ну вот когда я вносил законопроекты, что окружению, родственникам президента уже охрана не нужна, было наложено нет, но мы преодолели. Сколько потратили денег на собственную свадьбу? Не помню. Вы за парламентскую форму правления или за президентскую? Я пока не могу сказать. Президенттик шайлоого катышууңузга аялыңыз кандай карады? Түзеле. Алыкул Осмоновдун бир куплетін айта аласызбы? Мен көбүрлөрдү билем, азыр эми эстеш керек. Убактым кетип калып атат. Качандыр бир жолу пара алып көрдүңүз беле? Жок, алып көргөн эмес. Командаңызда Кыргыздан башка канча улуттун өкүлдөрү бар? 3-4 улуттун өкүлү. Рахмат. Спасибо. Ну что ж, мы начинаем раунд «Неудобные вопросы» от ведущих. Вы знаете, вот сейчас уже упоминали тему Мегакома. Кулат Калбекович, вот вы, в общем-то, и не отрицали факт торговой сделки с этим предприятием, да, так или иначе, который связывают с Мегакомом. На Западе вы там жили? С Мегакомом, вы не путайте. Это с некой компанией, которая якобы связана с Мегакомом. Хорошо, якобы связанная. Вы жили год в Америке и знаете, что там высшие должностные лица, даже если падает хотя бы тень недоверия, сами подают в отставку хотя бы до окончания, до снятия всех подозрений. Вам не кажется, что если бы вы так сделали, у вас бы поклонников, почитателей, уважения со стороны людей было бы больше, может быть? Если бы только от тени освобождать от должностей, уверяю вас, вы бы тоже здесь не остались. Ни один чиновник в Кыргызстане не остался бы. Более того, 80% чиновников уже сидели бы в местах не столь отдаленных. Вот только от тени, даже в демократических странах в той же Америке, все-таки доказывают. Вот, доказательство вины – это мать, венец правосудия. Поэтому только от тени освобождать – это неверно. Хорошо. Но вот смотрите, со стороны это выглядело, вот это противостояние выглядело примерно так. Как противостояние генпрокурора с первым вице-премьер-министром. Я озвучу так, как люди воспринимают, за ресурс Мегакома. И Б, противостояние между силовыми ведомствами за политический вес и за доверие президента. Как вам кажется? Вот развитие... Это была политика. Кстати говоря, через 2 месяца работы министром внутренних дел почему передвинули? Да потому что нужен был административный ресурс накануне выборов. Почему освободили столь шумно от должности генерального прокурора? Да потому что, чтобы я не выдвинулся на этих выборах. Вот и вся политика. И вся, так сказать, история. Вот. Была команда меня посадить. Вот. Однако, видите, вот доказательств не нашлось. Вот вы знаете, в коридорах, даже среди ваших бывших коллег, там, соратников, политиков, ну, ходит такая шутка. Кулат Калбекович, 3 папки, которые вы показывали на совещании? Кстати говоря,
в любом другом государстве от тех папок, которые я выложил в депутатской комиссии, страна бы взорвалась. И все политическое руководство ушло бы в отставку. Складывается впечатление, что у нас на это и вовсе перестали реагировать. Да? Вы сначала разберитесь с тем, что я уже дал. А я дал настолько много, что всех ныне здравствующих руководителей государства можно отправлять по меньшей мере в отставку. А в чем логика вот такого порционного выкладывания компроматов? Ну, я бы меньше всего хотел выглядеть человеком, собирающим и выкладывающим. Да? Ну, это не очень достойно. Вы разберитесь с тем, что я до этого сказал. Спасибо. Куат мырза, мына сиз июнь окуясы боюнча азыр пикириңизди айтып өттүңүз. Былтыр өтө оор учур болгон, сиз Жалал Абадта комендант болуп отурдуңуз. Мен да бир-эки жолу бардым эле, сиз менен кезиктим эле. Сиз ошол учурда айткансыз, бул сырткы күчтөрдүн дагы таасири бар, анын ичинде Бакиевтердин дагы таасири бар деп. Бүгүн ошолор жөнүндө такыр ооз ачпай жатасыз да ушул жерден. Эми ооз ачкан жагынан менден башка ооз ачкандар чанда эле болбосо какшап эле айтып келе атпайбынбы? Албетте бар. Мен жана да айтып өтпөдүмбү? Бул коогалаң кеткен бийлик менен азыркы бийликтин ортосундагы таймаштан чыккан коогалаң, жоготуулар. Андыктан бул жөнүндө элдин бардыгы билет. Алтыгүл Ислам Каримов да айтып өттү. Такталашуудан чыккан жаңжал бул. Рахмат, акырына дайыр Извините, можно я только уточню? Вот все-таки были эти иностранные люди, которые с военной специальной подготовкой, то, о чем вы рассказывали? Были. Но мы, к сожалению, в силу своей слабости и неорганизованности, беспомощности их поймать не смогли. А вы говорили, что одного поймали в Джалалабаде? Нет, это было не так. Это некие журналисты выдали и пошла, так сказать. Но даже если участвовали, да, даже если я об этом заявил, ну и что? Что таджикское государство берется ответить за всех таджиков, которые по миру гуляют? Это же не так. Спасибо. Куат мырза, акыркы суроо, сиздин убактыңыз өтө аз калды. Медет Садыркулов боюнча, жана сиздин аны менен мамилеңиз, анын кайгылуу тагдыры боюнча. Сиз эмне айта алат элеңиз? Жанагы азыркы тергөөнүн версиясына сиз кошуласызбы? Ушу бул өтө чоң масштабтагы чоң кылмыш болгон деген. Кошулам, башынан эле ошондой элдин баарына белгилүү болчу. Бирок Садыркулов Бакиевдин бийлигин түптөгөн негизги идеологторунун оппозиция талканагандарынын бири болгондо, эң негизгиси болгондо. Албетте бул кылмыштын жүзү ачылыш керек, мына ачылып жатканы туура өтө. Рахмат сизге. Кубанычбек Исабеков, вопросы вам, пожалуйста, Кубат. Кубанычбек мырза, менин суроом кумтөргө байланыштуу да. Сиз жана айттыңыз, албетте сиздин эмгегиңиз өтө чоң. Биринчиден ошол убакта Курманбек Бакиев сиздин жазып аткан иштериңизди өзүн көрсөтүш үчүн ушул аракет кылып атат дегендей бир пикирин айтканда. Экинчиден да бир пикир айтылган. Кумтөр менен жана ал жерде иштетип аткан канадалыктар менен Исабеков соодалашып, бирок соодалашуу соңунан чыкпай калгандан кийин ушул нерсеге барган деген. Эгер эркек киши ушул ушакты таратса, жоолук салынып алсын, аял киши болсо аман болсун дерлим. Бирок ошо мына массалык маалымат каражаттардан деле текшербей туруп эме кылгандарды кичине алыстасак. Эгер мен күнөөлүү болсом, жоопко тартылганга азыр дагы бийликтин күчү бар эле. Эмне үчүн анда мени бирөө соттошпойт? Экинчиден, мына Бакиев ал кичинекей эле сөз айткан эмес, өкмөттүн чоң чогулушунда аябай мени каралаган. Ал себеби ошол эле Бакиевдин өкмөтүн сотко берип атсаңыз, сизди бетиңизден өбөт беле мисалычы. Андан башка деле мына сиз жанагы эмеде Каркырага унчукпай деп атасыз. Негизи Каркыра боюнча дагы эсептешип карап көрүш керек. 1200 гектар жер Кыргызстанга өттү, дагы 600 гектар түз жер так өтүп кетти. Элди дагы эки башка болуп аткан ошол маалда. Бирөөлөр айтат, бизге суу менен жайлоо керек, силер тиги тийишпей келет. Мен ал жерге да баргам бир нече жолчу. Анан баарыбыз деле мындай бири өңчөй күнөөлөй бериш туура эмес болуп эсептейт. Анан кумтөр боюнча сиз билсеңиз керек, мен Барсуконун жанындагы айылдан төрөлөшүп чоңойдум. Цианид төгүлгөндө менин энем дагы экинчи группада майып болуп калган. Мен андан арында жөнөкөй жаран болуп иштеп жүргөм. Көргөм мен канча балык өлгөнүн, канча киши келиндердин боюнан түшкөнүн, канча мал өлгөнүн. Бир да турист келбей калган. Эмне үчүн алды ошол берилген даже кичинекей компенсацияны бөлүп жеп кеткен.
Ошон үчүн мен муну мурунтадан билгем дагы, азыр дагы мунун үстүнөн иштеп атам. Уақытыңыз аз қалды, қысқа жауап берсеңіз. Да, и я бы тоже хотела вернуться к теме Каркыры. 9 мая 2010 года на пресс-конференции жители Жетоугского района заявили, цитирую, экс-депутат от фракции Акжол Куанычбек Исабеков на выборах президента в июле 2009 года оказывал сильное давление на наблюдателей, осуществлял подброс бюллетеней, а также лоббировал вопрос о продаже урочища Каркыра и занимался подавлением митингов, которые проводили мы, жители Искульской области, против продажи земель. Прокомментируйте, пожалуйста. Это ложь. Как я мог влиять на избирательный процесс? И я не в Житокже находился, когда эти референдум проходился или выборы. Вы разгоняли митинг? Как я могу разгонять? В защиту Каркыры? Какой митинг? Нет, я не Вот участвовал. Вообще отсутствовал. А вы реагировали на эту пресс-конференцию? Нет, не реагировал, потому что никакой пресс-конференции этого я не слышал, не видел. Пресс-конференция была в Бишкеке. Ну, в агентстве может быть, 24 кто-то организовал, но я не слышал такого. Спасибо. Что ж, и у нас вопросы для Анарбека Калматова. Скажите, пожалуйста, Егерде сізде, менде мындай сұрау бар, сіз өзіңіздің программаңызда айтқан екенсіз, Анарбек мырза. Қырғызстандың тышқы қарыстары бойынша дегеле қарсы алу саясатын қайра қарап шығыш керек деп. Сіз емнен айтып отасыз, қандай механизмдеріңіз, қандай мындай рецептеріңіз бар? Қырғызстанның қарызы бүгін өзіңіздер білгендей аябай көп, 2 миллиард 900 миллионға жақын Қырғызстан тышқы қарызы бар. Ошону біз қарыз алған тоқтатышыбыз керек. Анын үчүн биздин экономиканы көтөрүшүбүз керек. Экономикасы көтөрүлүп, өзүбүздүн улуттук өндүрүшүбүздү өстүрө албасак, анда биз карыз алганыбыз карыз алган. Ошентип колубузду сунуп тура беребиз. 20 жылдан бери сунуп келип атабыз, ошону токтотуш керек. Мен көп айтып берет элем, бир убактым кетип калып атат. Спасибо. Скажите, когда вы были следователем, а затем прокурором, вам задавали этот вопрос, но можно ли, сказать в количественном отношении, сколько коррупционных дел вы раскрыли? Очень много. Но я сегодня действительно не помню, но очень много дел мы направили, связано с экономическими, должностными преступлениями. Они доведены до... Эти люди до сели? логического завершения, знаете, я никогда не слышала, чтобы в нашей стране коррупционеры садились в тюрьму. Нет, смотрите, я работал в масштабе области, в областном уровне, да, мы привлекали к ответственности. Вот 2 хакимов привлекли, например. Спасибо. Эми көрсөтүүбүздүн аягында интернетке кайрылалы Тимур Токтоналиев азыр интернетте эмне болуп аткандыгы жөнүндө айтып берет. Мен биринчиде кичинеминдай кичинекей чакан суроолорду бере кетейин кандидаттарга. Убактыңыздар өтө аз, кечирип коңуздар. Тимур, убактыңыздар өтө аз, мүмкүн болушунча кыска жооп берсеңиздер. Односложный ответ. Куатбеку Калбековичу, что вы будете делать, если не станете президентом? Жить буду. Куанычбеку Сатиндеевичу, какие реформы были проведены по Иссыкульской области с вашим участием? Их было очень много, я уже рассказал. Например, к 70-летию области 70 тракторов мы купили за счет хунтуров. 25 комбайнов купили. Вот, к сожалению, куда исчезли, не знаю. 30 миллионов долларов мы пробили для того, чтобы очистные сооружения были построены в Караколе, Чолпанате, Палахчах. И, кроме этого, я протаскивал закон, чтобы запрещающий рыбную ловлю на 5 лет. Кроме этого, что без очистных сооружений, чтобы здравницы не открывались. То есть много было проведено. И намерен еще дальше. Поберегите время, спасибо. Анарбек Баратовичке, соцфонддун тагдыры кандай болот? Көптөр милдеттүү түрдө акча которот, а пенсия аз болуп атат. Натыйжада. Эми ал мамлекеттин экономикасынан зависит этти. Экономикасы начар болуп атат ошондуктан. В течение дебатов Куатбеку Байболу были адресованы 30 вопросов, Исабекову 14, Калматову 21 вопросов. Вот, их представители, в принципе, ответили на все вопросы. Вот такие итоги. Сиздерге. Ну что ж, наше время подошло к концу. Азыр болсо эми Куат Калбеков, сизде 1 минут 15 секунд бар. Шайлоочуларга кайрылсаңыз болот. Я очень сожалею, что мы сегодня не поговорили об использовании административного ресурса. Тем, кто использует нещадно, беспрецедентно административный ресурс, выступая по телевидению и говоря обратно, должно быть стыдно перед теми, кто на самом деле знает, как используется административный ресурс. Так дальше государство управляться не может. Без модернизации системы управления государством мы решить
экономические и иные вопросы не можем. Центром моей предвыборной программы является передача власти народу в виде развития местного самоуправления, децентрализации власти и развития местного самоуправления, и самое главное, обеспечение финансовой независимости местного самоуправления. Без этого не решится ни один вопрос. Мы должны полностью демонтировать эту порочную систему власти. Это начнется с исправлением, дополнением, изменением действующей Конституции и продолжится полностью передачей власти народу. Да, пожалуйста, Куанычбек Исабеков, ваша прямая речь к избирателям. Административдик ресурс толук колдонуп атат. Бүгүн эле менин агитаторларымды Ысык көл районунда, мисалы Чолпон атада үйүнө чейин милициялар барып туруп, куугунтук калып туруп, эмне үчүн гез таратасың деп коркутуп атышат. Биздин эл башыбызды көтөрөлүк. Административдик ресурска акчаларга бергендерге каршы туралык. Качан эле биз ушуга алданчу элек. Улутпуз, келечегибиз бар. Намыскөй бололук. Кыргызстандын келечеги барыбыздын колубузда. Баары татыктуу. Бардығын жақшылықтарын алыңыздар дағы, Исабеков қодауышыңыздарды салыңыздар. Рахмат сіздерге. Анарбек Калматов. 20 секундыңыз бар, 21 секундыңыз. Я призываю всех граждан Кыргызстана объявить бой административным ресурсам, денежным ресурсам. Надо от чистого сердца принять участие на выборах. Обязательно придите на выборы, иначе ваши голоса украдут. Нам надо поднять голову выше, мы кыргызстанцы. Будущее нашей страны в ваших руках. Спасибо за внимание, всем вам здоровья, счастья, благополучия. Ну, совсем мало времени, с вашего позволения, неофициальным языком скажу. Уважаемые избиратели, сегодня каждый кыргызстанец жаждет кардинальных изменений в экономической, политической и социальной жизни страны. Каждый кыргызстанец сегодня хочет иметь уверенность в завтрашнем дне и светлое будущее для своих детей. Прошло 20 лет, как Кыргызстан стал независимым суверенным государством, о чем мечтали, можно сказать, лучшие представители кыргызского народа. Но сегодня напрашивается вопрос, это самое большое достояние, что мы сделали для того, чтобы это достояние приумножилось? Горько признаваться, фактически ничего. Сегодня мы должны строить новый Кыргызстан. Народ Кыргызстана сегодня устал от ожидания лучших времен, устал от управляемой демократии, режима, при котором государственная власть, процедуры служат декорациями. Сегодня происходит в Кыргызстане процесс вымывания высокопрофессиональных работников. Поэтому мы должны отстроить новый Кыргызстан, всему миру доказать. Мы должны прийти к тому, что путем последовательного, устойчивого развития Кыргызстана заявить о себе, как динамично развивающемся современном государстве с высоким стандартом и качеством жизни. Это можно достичь на основе развития человеческого потенциала, роста предприимчивости наших граждан и роста институтов гражданского общества. Я хотел бы закончить свое выступление словам Антисфена из Древней Греции. Он говорил, что... Можно ли закончить? Он говорил, государство погибает тогда, когда не могут отличить хороших людей от дурных. Спасибо. Урматтуу талапкерлер, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биз бүгүнкү телетаймашты жыйынтыктайбыз. Бүгүн бизде мейманда Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлер Кубатбек Байболов, Кубанычбек Исабеков жана Анарбек Калматов болушту. Бул көрсөтүүнүн кайталоосун сиздер бүрсү күнү көрсөңүздөр болот. Ал эми эртең кечки 8-тен 15 мүнөт өткөндө кайрадан биз түз эфирде жолугабыз. Ал жолу биз президенттикке талапкерлер Темирбек Асанбеков менен Курманбек Осмоновду күтөбүз. Динара. Спасибо. И я бы только хотела еще раз поблагодарить всех сегодняшних кандидатов за то, что они все втроем сегодня учли интересы русскоязычного населения и русскоязычного избирателя, который нас тоже смотрит и тоже слушает. Я хочу напомнить, что повтор программы по национальному каналу с титрами вы сможете посмотреть послезавтра, а повтор без титров вы можете посмотреть в 17:05 по телеканалу «Мир» завтра. Удачи, до свидания.